Баа берип кыргыз салтынаңы, башымды ийем жалпыңа. Бактылуу бүгүндө элдерим, бак кошулсун бактыңа. А дегенден эмне айтамың, аман бол элим деп айтам. Э дегенден эмне айтам, эсенби элим деп айтамын. Айтканымдай, акындар, кыргыз мынаң элимде кымбат мына бар тура. Бүгүн Төрөбайдын тоюнда куттуктап муну коелудай, суранамын, туугандар, алакандарды чапкылай. Бүгүн, Төрөбай, сенин тоюңдан элдериң кетсин каткырып. Көбүрөөк ырдап берели элибиздин той бүгүн да, көңүлдөрүн шат кылып. Паанайы менен өзүңдүн ой, сенин үйүңдө бүгүн күлкү бар. Сүйкүмдүү чыксын эй сөздөрүң, сүйө турган бүгүнкү сага келди го элдерим. Көптөн бери той бирибиз бирибиз менен бирибиз эчен жыл болду билебиз, жакшынакай жүрүбүз. Айтылат мынаң айтыштан ар кандай сөздөр, ар кандай. Бирибизди бирибиз жакшына эле билебиз, о мына күндө көргөн беш манжадай. Кыргыз мынаң элимден таланттар жарат жатат катылып. Алай куманадай жергемде кара кулжаң элдерде бул эй таланттар чыккан атылып. Э, Төрөбай иним, ырдачың ой, ата тегин ким болотун? Ал жагын айтып ырдачы, бүгүнкү күндө сага да тарыхта калган ыр болотун. Куттуктайм жана дагы сен мени, бүгүнкү айткан ырларым сен үчүн менден сый болот эй. Салам айтып ырдайын алгач алдыда турганда жалпыңа. Саламдашып ырдамай, бул эзелтен кыргыз салтыда. Учурашпай мен ырдасам, анда туура эле келбей салтым. Атайым бүгүн чогулуп, мен үчүн элим торулуп. Ошумда турат да жаңылык, акындар турат да жаңырып. Кыйладан бери мынаке Алимбек даткан ордодо айтыштагы болбогон акындардын элим калган экен до сагынып. Бул жакта Бекмырза акам ырдаса, алакандар мынаке турду деймин чабылып. Суроо салып ырдадың, ата тегин ким дедиң, айтсаң айтып берейин. Менин алай кул болот дайыным, ардактап ырдайм дайынын. Аябай кооз жери болот кышыдагы жайынын. Адашып кокус ырдасам, алтындай болгон абалар кечирип койгун айым. Эми уруумду сурадың, уруумдуң айтып кетейин. Уруум менин бөрөкем, мен азырынча бөлтүрүк. Жакында бөрүк боломун, азыр үйдө бар жалгыз бөлтүрүк. Эми тамашаган өтөлү, сиздерде кандай жаңылык? Ошодон кепти салыңыз, мен чоңолайга барчу элем, чой коюп тосуп алчу элең. Өткөндө мен да барганда, сенден кабар алганда, ошту көздөй качыпсың, досторуңдан сурадым, барганымды билипсиң, көңүлүңө түйүпсүң, кана айтып кетчи, Бекмырза, качып кайда жүрүпсүң? Айланайын, Төреке, айтар сөзүм көп эле. Сен барганда мен деген айтышта жүргөм жөн эле. Ал жака капа болбогун, тиги калайкууга мен барсам, таап сенин алганмын. Ал жагынын ответин бере албай калган жагына сен капа болуп калбагын, эй. Анда эмесе, төрөкөдөй кызыл тилди чабалы, кымбаттуу кыргыз элинин кызматына де жарачы. Асыл тилди дой чабалың, ардактуу мынан элиңдин, ой, ар кандай иши болгон соң абдан эле жарачы. Төрекени той билсеңер, 5 жыл баштада Ташкенттен лауреаттык той жактарын алып келген бул бала. Куудулдук мына өнөрдүң алып жүргөн бул бала. Кечээ эле барып Бишкектен айтышка барып келдиң дой, ал жактан кур кайтпадың. Айта берсең, айтышта сен өсө турган, ой, туу бала. Анча мынча жагың бар, ой, ал жак бул жак жагына чайпалып кеткен суу бала. Айтпасаң да, Бек мырза, турат го демим байкалып. Ырдаганда жанының ырдай түшүндүп чайкалып, эми кайсыл жагын айталык? Элге окшоп убакыт созбостон, уруксат берсең кайталык, же дагы тамашаны куралы, же уруксат берсең туралы, айланып дагы келербиз, анан ырды төгөрбүз. Башка акындарга окшошуп жолукканда мынакей кызыл болгон бетиңден чоп өттүрүп. Туура айтасың, ой, төрекең, ой, бет кетпейт го кыз беттин кызылы. Айтылсын элге дой дайым ар дайым сөздүн ысыгы. Экөөбүздү карасаң, арык болуп той турубуз. Аман болсун, ой, элибиз. Мындан ары төреке семизирээк чыксынчы, мындан да сонун кебибиз. Туура айттың, бул жакта мына жанага сыйыңызга рахмат. Мени келдиңиз акеңиз аттап, а бирок айтышка тез тез келиңиз, жол алыс деп келбей койбостон жүрбөңүз акаң ырактап. Сизге дагы каалоорум мына меникиндей той болсун, жакшы жакшы ой болсун, дасторкондайым мол болсун, мартабаңыз зор болсун. Чоң алайга кайтканда сиздин утугуңуз чоң болсун. Ата бабаң арбагы ушу акындарбы, башкабы, ушул жерде баардыгы ушу жалпыбызды колдосун. Колдосун.